Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды. Жалпыга айтсак, белгилеп, тапшырма, суроо, жооптор таразалап, эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек санжыргасын, эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. 12 саат 18 мүнөттө. Кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары, НТС телеканалынын көрөрмандары! Түз эфирде селкинчек долбоору. Жалпыңыздарды алда дагы чогуу болуп, 2 саат бою жакшы чыгармаларды угуп, көңүл маанайыңызды көтөрөлү деп турабыз. Жалпы көрөрман жана угармандарды чогуу болууга чакырамын. 57 77 98 0312 шаарыбыздын коду. Дал ушул сандарды терип, биздин үйгө эшик кагып кирип келсеңиздер болот. Келген таланттарга жакшы сөздөрүңүздү, каалоолоруңузду, балким, суроолоруңуз болсо, узата аласыздар. Алдыда чогуу бололу. Бүгүн дагы мыкты таланттар бар. Алар кимдер, кандай таланттар десеңиз, анда тааныштырайын. Бүгүн студиябызда конокто Санжыра радиосуна көптөн бери келе элек, бирок өзгөчө таланттуу инсандар деп айтсам туура болот окшойт. Таланттуу жигит, сакадай бою сары алтын, саандык менен бир алтын деп кыргызда бекер айтпайт го. Ошондой сакадай бою сары алтын бир таланттуу жигитибиз оң тарабымда болуп турат. Жыргалбек Апышев деген жигитибиз. Кол чабуулар болсун! Жыргалбектин маңдайында жаңысынан, жашынан, сулуусунан деп издеп атып, бүгүн Жумадылова Диана деген сулуу кызыбызды чакырып келдик. Кош келипсиз, Диана! Сиздер көрүп турганыма абдан кубанычтамын. Келиңиздер, саламдашып, эл менен амандашыңыздар. Кайда жүрдүңүздөр, ден соолугуңуздар кандай, иштериңиздер кандай, эмне келбей жүрдүңүздөр дегендей, чыгармачылыкта кандай ийгиликтер болуп атат, амандашабыз. Ассаламу алейкум, жалпы угармандар, жалпы кыргыз эли! Санжырага келгенибизге бир 2 жылдын жүзү болуп кетиптир. Эл сагынды го деп, угармандар сагынды го деп, атайын ысыктын күнүнө карабастан Санжар радиосуна келип калдык. Бүгүн жакшы жакшы ырлар, жакшы сөздөр айтылмакчы. Андыктан баарыңыздар эфирдин бетине кошулуңуздар, жакшы суроолоруңуздан бериңиздер. Эми жүрсөң комузуңду. 2 жылдан бери келе элекмин деп калдыңыз. 2 жыл кайда жүрдүңүз, эмне кылдыңыз, эмне жаңылыктар? 2 жылдан бери эми үй бүлөлүү болуп үйлөндүк, бала чакалуу болдук. Кичине баягы үй бүлө болгондон кийин бир нукка салалы деп, жумуш менен, үй менен алек болуп, кичине чыгармачылыктан кичине алыстап кеттик. Эми кудай буюрса, баш ортосу менен киришели деген алдыга жакшы жакшы пландар менен турабыз, буюрса. Азаматсыз! Келиңиз, Диана, сиз кандай жүрөсүз, ден соолугуңуз жакшыбы? Өзүңүздү тааныштырып, жалпы эл менен амандашып алыңыз. Саламатсыздарбы, жалпы кыргыз элим! Менин атым Диана Жумадылова. Мен музыкалык окуу жайынын, Күрөңкеев аттуу музыкалык окуу жайынын бүтүрүүчү студентимин. Буюрса, баары жакшы. Эң сонун, жакшы. Быйыл бүтүрүүчү экенсиз, ийгилик каалайбыз. Иш азаматсыз. Азыр талантыңызга, кудай буюрса, чогуу күбө болобуз. Санжыра радиосунун селкинчек долбоорун НТС телеканалынан түз эфирде көрсөңүз болот. Ошондой эле Санжыра радиосу аркылуу уга аласыздар, онлайн интернет аркылуу. Андан сырткары Кыргызстандын баардык аймактарынан радио аркылуу уксаңыздар болот. Программабызды баштадык. Анда буга чейин келип жүргөн катары жигиттин гүлү, сиз баштап бербесеңиз болбойт го деп атам. Себеби Диана алгачкы ирет эфирде, сүрүн басып, демин басып алсын. Сиз Диананы селкинчекке олтургузуп үйлөнтүңүз ыр менен. Келиңиздер, эми канчадан бери Санжар радиосун сагындык, жакшыларды даярдап келдик. Бүгүн Жанышбек Кочкоров атабыздын бир «Сагындырба» деген жакшы чыгармасы бар, ошону аткарып берелик. Сагынганыңызды айтып берип турбайсызбы? Сагындырба, сагынбайын, сени күтүп сарыгамын. Сүрдөтпөчү, сүрдөбөйүн, таригиңден кагылайын. Сүрдөтпөчү, сүрдөбөйүн, каригиңен кагылайын. Элем, карагаттай көздөрүңдү көрбөй калсам, сагынч элем, карагаттай көздөрүңдү. Жолукканда тайсалдайсың, сырымды мен айта албадым. Сүрдөтпөчү, сүрдөбөйүн, маралдайым ар кардайым. Сүрдөтпөчү, сүрдөбөйүн, маралдайым ар кардайым. Сүрдөтпөчү, сүрдөбөйүн, маралдайым ар кардайым. Ай, карегиңин кагылайын. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. 12 саат 24-мүнөттө программабызды дал ушундай сонун чыгарма менен Жыргалбек Апишев баштап берди. Эми Диана Сулуунун жакшы жообун угалы, андан соң угармандардын пикирлерин угабыз. Диана Сулуу, «Сагындырба, сагынбайын, карегиңден кагылайын» деген агаңыздын керемет ырына кандай жооп узатасыз? Ал эмесе мен Сүйдүм Төлөкова эжекебиздин чыгармасын, «Эл алдында келет» аттуу чыгарманы аткарып берейин. «Эл алдында келет» ыры дагы мындап, э? Эй, баале. Саргайганысып көзүндөгү бак гүлү, чалганысып жаштыктагы чак, өзгөрүлбөй тура бербестен. Өмүр чиркин, жашоо чиркин, аң өтүп баратат. Өкүнүчсүз шаттуу жашадым, карыдым деп какпайт катарым. Бирок дагы шайыр заманда жапжаш болуп, жапжаш болуп келет жашагым. Кыярса да кызык кылдарым, эмгектенген элдин жыргалы, шаңкылдаган шайыр үн менен эл алдында, журт алдында келет ырдагым. Шаңкылдаган шайыр үн менен эл алдында, журт алдында келет ырдагым. Эл алдында, журт алдында келет ырдагым. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Диана, үнүңүз өтө керемет, аткаруу мыкты, э. Келечекте кыргыздын кыйын кыздарынын катарында болосуз деп ишенем. Азаматсыз, сонун керемет аткарып бердиңиз. Программабызды улантабыз. Эми кезек угармандарда. Акыркы сандар 13:55, абоненти байланышка чыгып атат. Кабыл алып, түз эфирде. Чогуу таанышалы. Саламатсызбы? Алло. Алло, кандайсыңыз? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Кош келдиңиз. Угулбай атасыз, эжекем. Кутмандуу күнүңөр менен. Рахмат, бирге болсун. Бүгүнкү эки жаш талантка чыгармачылык ийгилик каалайсыз, э? Алло. Ардактуу угарман. Ай, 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 ай. Мындай бирдиги түгөнүп калды окшойт угарманыбыздын. Байланыш жакшы болбой калды. Аракетиңиз үчүн рахмат айтабыз. Кайрадан байланышсаңыз, биз сизди күтөбүз. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кош келдиңиз. Мен эки талантка Догдурбек байкем, э? Чыгармачылык ийгиликтерди каалайм, ооба. Рахмат. Бийиктиктерге жетсин, көп жашасын, бактылуу Рахмат. болсун. Рахмат. Алмагүл, сага да ден соолук, тынч кепир, үй бүлөң менен аман боло кой. Чоң рахмат. Мен Бишкектен көрүп атам, атым Доктурбек. Мен добушумду тиги иниме берип коеюн, жакшы ырдап атышат. Жыргалбекке добуш. Жакшы. Ай, рахмат, бар болуңуз. Чоң рахмат, бар болуңуз. Рахмат айтабыз, Догдурбек мырза. Жыргалбек, таланттуу биздин Жыргалбек мырзага сиздин добушуңузду каттап, дагы бир угарманыбыздын пикирин угайын деп атамын. Мейман бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кандайсыз? Жакшы, кудайга шүгүр. Кош келдиңиз төргө. Өтүңүз, атыңыз ким? Атым Зина, Сокулуктан чалып атам. Зина эжекем, көптөн бери көрүнбөй кеттиңиз, кандай жүрөсүз? Жакшы, кудайга шүгүр. Өзүң кандайсың, бала чака? Эң сонун, баары жакшы. Мен ала чоң кызга берейин дедим эле, аты ким эле? Диана. Дианага берейин дедим эле. Жактыбы сизге ырдаганы? Рахмат. Бар болуңуз, рахмат айтабыз. Диана сулууга сиздин добушуңузду каттап койдум, келип туруңуз, ыраазычылык билдиребиз. Дагы бир угарманды кабыл алалы, себеби жана бир угарманыбыз толук оюн айта албай калган, бирдиги түгөнүп калган. Ошол себептүү дагы бир угарманга кезек берсек. Саламатсызбы? Алло. Оу. Жолчука, кандайсың, жакшысыңбы? Жакшы да, өзүңүз жакшысызбы? Кош келдиңиз. Мен Алтын эжемин. Алтын эжем, жана биринчи сиз байланышып, анан байланыш жакшы болбой калды, э? Менин добушум Жыргалбекке. Ай, рахмат, эжеке, жакшысызбы? Сүрдөбөй, жакшы да, кызча сүрдөтпөйсүң да, сүрдөбөй. Болду, болду. Бар болуңуз. Добушум сага. Ай, рахмат, бар болуңуз. Бар болуңуз. Ат башымды ырда, макулбу, добушум сага дейт. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ат башыдан байланышка чыккан Алтын эжекебиз биздин туруктуу угарманыбыз. Добушуңузду каттап койдум. Жигиттин гүлү, дароо суранычтарды орундатабызбы же кандай кылабыз? Келиңиздер, эми суранычтарды орундаталык. Эжекелерибизге рахмат. «Ат башым» аттуу чыгарманы аткарып берейин. Сөзүн жазган Шайлообек Дүйшеев атабыздыкы, обон жазган Айбек Карымов агабыздын «Ат башым» деген жакшы чыгармасы бар. Азыр, э? Ошолорду аткарып берейин. Азыр. Жыргалбек Апышевдин аткаруусунда анда келиңиздер, «Ат башым» деп аталган жакшы ыр чогуугалы. Толкуган тулаң чөп жашыл, толукшуп турган төш жашыл, тосундай сулуң ат башым, токойлуңа дайрам көк жашыл, тосундай сулуң ат башым, токойлуңа дайрам көк жашыл. Боронду тала жылгага боз тулпар сызын туйлаган, ото көз чатыр көл дайын оогачың ой болуп ырдаган. Кай берет тала жылгаган, кара кер тулпар тойлаган, кара көз чатыр көл дайым казыр болуп ырдаган. Ак булут жүргөн асманың ажайып сендей таппадым, аргымак чапкан асыл жер, арашаның арпаң аксайын, аргымак чапкан асыл. Башанаң арпа, ак сайын. Борондуу тала жылгага боз тулпар сызып туйлаган, ото көз чатыр көл дайым ок ачып ой болуп ай берен тала жылгаган, кара кер тулпар туйлаган, кара көз чатыр көл дайым казы бига болуп ырдаган. Ат башым абал кучанган, адыры шыбак жыттанган, айланып сенден кете албай, алман бет арзып куш салган, айланып сенден кете албай, алман бет арзып куш салган. Борондуу тала жылгага боз тулпар сызып туйлаган, ото көз чатыр көл дайым ок ачып ой болуп ырдаган, кай берен тала жылгаган, кара кер тулпар тойлаган, кара көз чатыр көл дайым казы бига болуп ырдаган, кара көз чатыр көл дайым ай казы бига болуп ырдаган. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге! Жыргалбек Абышевдин аткаруусунда дал ушундай керемет чыгарма «Ат башым» деп аталды. Алтын эже кез ат баштан байланышып, дал ушул чыгарманы суранды. Өтүнүчтөр боюнча, азаматсыз, Жыргалбек өзгөчө кылып аткарып бердиңиз. Ат башы чынында керемет жер. Мен ат башыга барганмын, ал жакты, чынын айтайынбы, жакшы көргөм да. Ат башынычы өзгөчө жер экен да. Баардык айылдарын кыдырганбыз. Анан ошол баарыбызга белгилүү болгон Ташрабатка барганмын. Анан ошол Ташрабатка бара жаткандагы айылдарчы тим эле керемет. Ооба. Анан Туюк Богошту. Туюк Богошту, Жол Богошту, Босого жайлоосу. Жайлоолору дагы бир өзгөчө керемет. Ошол жака барат жаткандагы айылдарды көрсөңөр, сүйүп каласыздар. Чынында керемет жер ат башы. Ат башы да бизди көрүп угуп аткандар. Дагы да мактаңызчы деп койбойм. Анан ат башылыктар быйыл чакырсаңар, барабыз. Чакырабыз, чакырабыз. Барып эс алып келели. Анткени эс ала турган эле жер да. Угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло. Ибадат эжекем, кандайсыз? Абдан жакшы, рахмат. Кош келдиңиз, кандайсыз? Кутмандуу күн. Рахмат, бирге болсун. Абдан зор, зор. Жыргал. Кандайсыз, апа, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, балам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, балам, кандайсың? Жакшыбыз, жакшы. Өзүңүз кандайсыз, жакшысызбы? Ат башыңан айланайын, ат башыңан айланайын. Ошо ат башынан төрөлүп калганыңа ыраазымын. Рахмат. Бактылуу күн менен келиптирсең, көптөн бери көрө эле келем. Кичине чоңойгонсуп калыптырсың, балам. Чоңойбоду, чоң жигит болду. Бир баланын атасы болду. Айнажик кыз чоңойду, буту басты. Жакшы, жакшы, басты буюрса, жакшы. Басты, Марина жакшыбы? Жакшы, жакшы, рахмат, апа, жакшы Турмуш баары. жакшыбы, үй бүлө жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр, баарыбыз жакшы. Өзүңүз жакшысызбы деги? Мен жүрөм. Иштер жакшыбы, балам? Жакшы, апа, жакшыбыз. Ай, балакетиңди алайын. Үнүң аңкый берсин, ааламга жетсин, ак булактай агып турсун. Жашоо турмушуң шамчырактай баары күйүп турсун, балакетиңди алайын. Жыргал тилектерди берсин. Бактылуу өмүрдүн рахатына жет, балам, үй бүлөң менен. Рахмат, рахмат. Айназик ак жолтой кыз болуп, назик назик кыздар, уулдар, бала бакыралы болгунуң, отурган ордуң берекелүү болсун. Рахмат. Аккордеонду көтөрүп алып, дүйнө жүзүн кыдырып, үнүңдү элге жеткирип, эл батасын алып, эл ичинде элдин таттуу уулдарынын бирисиң, тамшандырган ондоруң менен. Жакшы күндөрүң ырахат улана берсин өмүрүңө. Рахмат, апаке. Ден соолук каалайм өзүңө. Рахмат. Үй бүлөңө тынчтык каалайм, бактылуу күндөрүң көп болсун. Өтө мактабаңыз, кетип калбасын, азыр кармап албай калбайын анан. Сыйлык сыймыктын Учайын деп атат. баарына жеткиниң. Айбек Карымов, айланып кетейин, аман бол, бактылуу бол. Ушул обонду жазганыңа, эмне деген обон жазгансың! Атбашылыктардан бир ушундай обон чыккан жок. Токтогулда жүрүп жаздың. Мен да ат башыны сурайын деп аткам, аягында бир шингил таштайсың ат башыны. Буюрса. Диана кызга келечек бакыт таалайлар болсун. Саламатсызбы. Ишиңде ийгилик болсун, кызым. Комуздуң менен чарчаба. Азыр жаркылдап турган жаңы мындай өзүңдүн немеңе талпынып келаткан кезиң экен. Келечектер көп, астыда көп максаттар бар. Баардык тилектерге жеткиниң. Ырдай бергиле, жыргай бергиле, жаштыктын жалыны өчпөсүн, жалындаган бактылуу күндөр Бар кете болуңуз, берсин. апаке. Бал ширин татыган таттуу күндөр менен өмүрлөр Рахмат, узара берсин. Баарыңыздарга тең ден соолук. Алмагүл, абдан чоң рахмат. Жыргалды көптөн бери көрө элек элем. Жыргалды көрүп жыргап атасызбы? Жаткан жеримден тура калдым, апей, жыргал чыкты деп. Өкүл мамасына звонить эттим, өкүл мамасы менин кызым болот. Ал болсо жумушта, менде телевизор жок деп койду. Элиза, жыргал, иштердин ийгилигин берсин, балам, көп жаша, өмүрүңдү берсин. Рахмат, апаке, бар болуңуз, оорубаңыз. Болуңуз. Добушуңуз Жыргалбек ошондо, э? Эми жыргалга бербей эле, тиги кызга берип коеюн, жыргал топтоп алат да кызга. Жигит эмеспи деп, э? Азаматсыз, туура кыласыз. Диана Солго, сиздин добушуңузду каттап койдум, абдан көкөлөтүп койдуңуз жакшы сөздөрүңүз менен. Рахмат айтып, ыраазычылык билдиребиз. Жыргалбек учуп кетейин деп аз жерден калды. Мейман бар, саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Кандайсың, Алмагүл, жакшы? Жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Кутман күнүңүз менен. Биздин Жыргалбек бала келип калган турбайбы, Жыргалбек. Ойбай. Кандайсың? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Сен Ала Тоо конушунан Максат байкеңди билесиңби? Ала Тоо конушунан Максат байке. Ооба, билем. Үйгө далай келдиң эле го. Ооба. Ошо. Кандайсыз, жакшысызбы, апа? Эми элеки апаң айткандай, башкача болуп калыпсың. Ишиң ийгиликтүү болсун, э. Рахмат, апаке, рахмат. Мурда кандай Үй элеңиз бүлөң деп менен таң аман калып. бол. Азыр кое калсам эле, Жыргалбек эле турат жаркырап. Рахмат, апаке, рахмат. Болсун, э. Рахмат, бар болуңуз. Чоң чоң ийгиликти каалайм. Добушуңуз кимге? Добушум Жыргалбек берем да, Дарикка мен. Дарика. Бар болуңуз, рахмат. Макул, э. Бар болуңуз, чоң рахмат. Жыргалбек таң калып атат өзүнө өзү, мен ушундай сулуу болуп кеттим беле, сулуулардын проблемасын эми түшүндүм дегенде. Угарман бар, саламатсызбы? Эми түшүнүп атат жигит. О, кош келдиңиз. Дөөлөтбек, Сокулуктан. Дөөлөтбек мырза, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Добуш берип коеюн дедим эле. Сулууга, Диана. Диана сулууга. Чоң рахмат, саламатсызбы. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат, бар болуңуз. Добушуңузду Диана сулууга каттап койдум дагы, ырдоо кезегин Дианага беребиз. Келиңиз, Диана сулуу, кандай ыр менен программабызды улантасыз? «Ат башым» деген жакшы ырдан кийин кандай ырдар дайындап атасыз? Ашыралы Айталиев атабызга таандык «Жылкычынын ыры» аттуу чыгарма менен жооп кайтарайын жардам берсем. Эй, бали. Асыл бир тукум мингеним, салкын жайлоо жүргөнүм, эриктим жылкы кайтарбай, кайдасың, келчи, сүйгөнүм. Жылкоттой чөптүн түрлөрүн мен жыттайм, жыпар гүлдөрүн, санадан такыр чыкпайсың сен, сагындым, келчи, сүйгөнүм. Мен жылкычы, сен чабан, кыйкырып добушун салам, өлкөбүз үчүн иштейлиң ай, өлкүндөп өссүн гүл заман, өлкөбүз үчүн иштейлиң ай, өркүндөп өссүн гүл заман, өркүндөп өссүн гүл заман. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Диана Жумадылова мына ушундай сонун керемет чыгарманы, туура айттымбы, аткарып берди. Азаматсыз, кол чабуулар болсун. «Жылкычынын ыры» деп аталат бул ыр. 12 саат 43 мүнөттө бизде болсо байланышка чыккан мейман бар. 57 77 98 сандарын терип, сиз дагы байланышып, каалоо тилектериңиздерди, суроо сунуштарыңыздарды узатсаңыз болот. Селкинчек долбоору уланат. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз, кутман күнүңүз менен. Санжырабы? Ооба, Санжыра радиосу, биз сизди угуп атабыз. Ошого мени кошуп койчу, мен дагы бир каалоо тилек айтып. Сиз түз эфирдесиз, апа. Атыңыз ким? Атым Зуурахан. Кайдан чалдыңыз? Могу Рухий Мурастан чалып атам. Эң сонун, келиңиз, сүйлөй бериңиз, түз эфирдесиз. Мен деген бул жерден келген эки мейманга ыраазычылык билдирем. Ошондой эле могу Жыргалбек Апышев биздин айылдын баласы. Ушул балама каалоо тилек айтып, анан ушуга упай берип коеюн дедим эле. Айта бериңиз, сизди угуп атат. Угуп атабыз сизди. Жыргалбек, айланайын, өмүрүң узун болсун. Рахмат. Ушундай эле жакшы жакшылыктарда үнүң өчпөй эле ат башыны таанытып, кыргыздын жакшы балдарынан болуп кагылайын. Апаң Зуурахан, билесиң да, Кыялбектин мамасымын. Ооба. Жакшы суроо кое алдыңыз. Бар болуңуз, апа. Аман бол. Рахмат, бар болуңуз. Бар болуңуз, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ошондо ат башынын кайсыл айылы болуп калды? 1-май ат башы. 1-май айылы. Эң сонун угарман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы, Алмагүл? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Шүгүр, жакшы элебиз. Кош келдиңиз. Кош келдик. Биз эле отурабыз, айланайын, укуш болуп атат, эшигибиз күйүп атат. Ооба, Чынар апам. Кандай жүрөсүз, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, жакшы. Ысыкта чарчаган жоксузбу? Ысыктаган чарчаган жокмун, чөбөрө багып чарчабайм да, чарчаганды унутуп коем. Жакшы, чөбөрө баккан эң сонун да. Сонун эми, ошого жеткилесиздер дагы. Кудай буюрса, рахмат. Буюрса. Бүгүн дагы ушундай жакшы ырчыларды алып келип берсең, Диана да жакшы да экен, Жыргалбек сөз жок, ал эметип калды Жыргалбек, молодец. Рахмат. Жыргалбек келип калыптыр, чоңоюп калыптыр Жыргалбек. Чоңоюптур. Кандай энеге келгенде кичинекей эле бала эле, азыр карасаң карап турам мынтип. Ооба. Жыргалбек деп анан эметсем, Жыргалбек дедим бала. Чоңойгон турбайбы жигит дедиңизби? Чоңоюп бошобой келбей атпадыбы жигит эжесин тоготпой? Болуп ушинтип үйлөнүп жайланып, аман болсун, бар бол алтыным. Бала баккалы. Тиги кызыма дагы ден соолук каалайм. Рахмат. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Талантыңар ташкындай берсин, мындан ары ташкындай бер таланттарыңар. Өзүңөргө тең ден соолук, аманчылык, эсенчилик каалайм. Рахмат. Алмагүл сага дагы кусманың ачык болсун, эфириң тунук болсун. Рахмат. Баары колдоп эле жибер, жадырап жайнап эле. Чоң рахмат. Эмеден чыкпа алтын, биздин көңүлүбүздү ачып, бизге көпүрө кылып, ушинтип ырчыларды алып келип, таланттар менен тааныштырып, ырчылар менен аябай. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Көрүп атып эле таанып алдык. Ушу сага аябай рахмат, сага ден соолук, аман бол, бар бол. Чоң рахмат, рахмат. Ушинтип эле. Өйдөлөй бер, өйдөлөй бер алтыным. Макул. Рахмат, чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Добушумду болсо эми мен Жыргалбек балама берейин, Жыргалбек балам турса кантип аттап кетем. Рахмат, бар болуңуз, рахмат, рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат. Чынар апам. Кармыктын ырларын ырдап элем го балам. Айбек карттын ырларын ырдап элем го, ырдап бер дейт. Макул, өтүнүчтөрдүн баардыгын орундатабыз. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Рахмат айтабыз. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатчылык, кандай? Жакшыбыз, апа, кандайсыз? Жакшы. Барысы. Мен жигитке берем, Базар Коргон районунан салып атам. Базар Коргон. Рахмат, рахмат. Рахмат, апа. Бар болуңуз. Бар болуңуз. Бар, жакшылар болдук. Макул, ырдайбыз. Базар Коргон жергесиндеги жалпы угармандардын баардыгына биз дагы салам узатабыз жана рахмат айтабыз. Биз менен чогуу болуңуздар. Диана жана Жыргалбек бүгүнкү эки талантты жакшылап алда дагы колдойлу. Ырдоо кезеги эми жигиттин гүлүндө кандай кылабыз, жигиттин гүлү? Келиңиздер эми. Бүгүн апаларыңыз сизди аябай сагыныптыр. Ооба. Чоңойгонуңузду байкашыптыр. Бүгүн келбей кала жаздаган жериңизден, ас жерден, ырас эле келипсиз. Келиңиз, кандай кылалы эми? Келиңиздер эми, жакшы кептер айтылды, жакшы тилектер айтылды. Кудайым ошону кабыл кылсын. Ошо апаларыбыз дагы урматтын апа жөндөрлөрүн аткарып берели, кандай дейсиз, эжеке? Жакшы болот. Апакем деген жакшы чыгарманы баарыңыздар эле билсеңиздер керек. Сөзүн жазган Баян Акматов агабыздыкы, обону Кубаныч Алиев деген өзүбүздүн атбашылык агабыздын бир Ат баштай болобу? Ошону аткарып берейин. Ат баштан алыс кетпей турайынчы азыр. Ойнотуп бизди жетелеп, оорутпай бактың бөпөнү, калкалай мээрим жамалың, карызмын ай сизге эселеп. Кайгымды тарттың теңселип, карыздар ким бар менчелик, жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт. Ааламды нурга бөлөйсүң, ак көйнөк кийсем күйкөлүп, ааламда бир даң аялзат, ажарлуу эмес сенчелик. Сулуу эмес апа сенчелик. Үмүттүн эй отун жандырган, үй ичин ай майрам шаң кылган, өмүргө бизди алып келген энелер үчүн жан курман. Кайгымды тарттың теңселип, карыздар ким бар менчелик, жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт өйгөрүп. Ааламды нурга бөлөйсүң, ак көйнөк кийсең көйгөлүп, ааламда бир даң аялзат, ажарлуу эмес сенчелик. Сулуу эмес апа сенчелик. Өмүрдө канча арман бар, өзүң бар демек майрам бар. Бейиште сенин таманың белгилеп айткан пайгамбар. Кайгымды тарттың теңселип, карыздар ким бар менчелик, жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт өйгөрүп. Ааламды нурга бөлөйсүң, ак көйнөк кийсең көйкөлүп, ааламда бир даң аялзат, ажарлуу эмес сенчелик. Сулуу эмес апа сенчелик. Мээримдүү эмес сенчелик. Баракелде, азамат, сиз кол чабуулар сизге. Биздин Санжыра радиосунун алдында болгон угарман апаларынын баардыгына арналган жакшы ырын дестем Жыргалбек Апышевдин аткаруусунда жалпы апаларга арналган «Апакем» деп аталган ыр болду. Мейман бар, саламатсызбы? Алмагүл алтыным, саламатсыз. О, Кенже жекем, кандайсыз? Алмагүл алтыным, кеч кошулуп калдым го мен, больницага барып укол алып келгенче кеч кошулуп калдым. Эч нерсе эмес. Ден соолук. Ушун өмүр, үй бүлөлүк бакыт каалайм, алтыным. Чоң рахмат. Көңүлүн көтөрүп жүрөсүң, алтыным. Балам, саламатсызбы? Саламатсызбы, апа, жакшысызбы? Жок, мен апаң эмесмин, мен кенже эжеңмин. Эже деп айтат. Кенже эже эмес. Кечириңиз. Апага. Кечиресиң, алтыным, мен биринчи сага ден соолук талап. Рахмат. Балама, кызыма ден соолук, үй бүлөңөр менен аман болгула. Балам, сага ден соолук. Рахмат. Узун өмүр, үй бүлөң менен, келин балам менен, балдаң менен аман боло гой, алтыным. Рахмат, апа. Анан кызыма ден соолук, кызым. Чоң Сен дагы рахмат. Бактылуу, алтыным, бактылуу тазам бол, өмүрүң узун болсун, асманың ачык болсун, өмүрүңөр бактылуу, балдардан бактылуу. Амин. Кыздардан, алтындан өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун. Добушумду мен балама берип коеюн. Рахмат, Кенже эже, чоң рахмат. Алло, балам. Оу. Менин бүгүн Калдар жездем туулган күнү болуп атат. Ошо Калдар жездеме ден соолук каалап, анан бир ырымды ырдап кой мен балдыздын атынан. Макул, сөзсүз түрдө. Бар бол, алтыным. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Добушуңузду каттап койдум, Кенже эже. Келгениңиз үчүн рахмат айтабыз. 57 77 98, сиз дагы байланышка чыгып, добушуңузду берсеңиз болот. Саламатсызбы? Саламатчылык, кандайсыңар? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кош келдиңиз. Санжара берүүсү ушундай жакшы берүүлөр болуп атат. Бүгүнкү келген дагы ырчылар абдан сонун ырдаган ырчылар экен. Чыгармачылык, ийгилик каалайм экөөнө тең. Рахмат. Кудайым ушуларга өмүрлөрү узун болуп, ушул чыгармачылыкта жүрө бергиле, калбагыла. Рахмат, апа. Жакшы жакшы ырлардан ырдап, элге көрүнүктүү, атактуу ырчылардан болгула, ошону каалайм. Мен Бишкектен чалып атам. Дамира апаңар, балама. Жигитке добуш беребиз. Бар болуңуз, Дамира апа. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Дагы бир угармандын пикирин угалы. 57 77 98 сандарын терсеңиздер болот. Мейман бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Сокулуктан чалып атам. Кайдан чалдым дедиңиз? Сокулук. Сокулуктан. Атыңыз ким? Гүлбарчын. Гүлбарчын эжекем, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, баарыңарга ийгилик. Рахмат. Добушум ошол кызга ыраак болгула. Чоң рахмат. Диана сулууга добуш бересиз. Чынында, Диана өзү жаш болсо дагы, абдан үнү сонун, керемет экен. Диананын келечеги, кудай буюрса, кең деп билебиз. Азаматсыз, ырдоо кезеги келдиңиз, эми сизге келди. Сиздин жакын курбуңуз Акмарал Эркинбек кызы «Дианага добуш берип коюңуздарчы» деп жазып атат. Тилекке каршы, Акмарал, добушуңуздун баарын каттап койдук сиздикин. Келиңиз анда, Диана, кандай кылалы? Мен биринчи жолу эфирге чыгып жатам. Бүгүн мамам жумушта болчу, айтсам, менден беш бетер толкунданып жатса керек. Мен дагы апакеме арнап, бүткүл эле биздин апаларыбызга арнап ыр аткарып берейин, апалар аман болушсун. Апаңыздын аты ким, азыр кайда эмгектенип атат ошондо? Менин апам аты Чолпон. Чолпон эже бизди угуп атат азыр. Ооба. Чолпон эжеке, угуп аткан болсоңуз, Санжыра радиосунун жамааты сизге салам айтат. Ушундай супсулуу болгон Диана деген сонун кызды жарыкка алып келип, тарбия бергениңизге сизге таазим этебиз. Таланттуу кыргызга кызмат кылсын деп. Эми таланттуу инсандарды өстүрүш өзүнчө бир чоң түйшүк. Анын жолун ачып, ага жол көрсөтүп, болгон баягы чын дилден берген ак эмгегиңиз үчүн сизге рахмат айтабыз. Кыргыз элибизге келечекте дагы көп кызмат кылып, жакшы чыгармаларды элине тартуулаган келечеги кең кыз болот деп ишенебиз. Сизге таазим этебиз. Бар болуңуз, аман болуңуз, ден соолукта болуңуз. Анан Жыргалбектин апасы да угуп жаткан болсо, Жыргалбектин апасына дагы, мына Жыргалбек элдин уулу болуп калган, апалары мына алкыш айтып, «Ой, биздин балабыз, биздин балабыз» деп жакшы сөзүн арнап атат. Сиз дагы кубансаңыз болот, сизге да таазим этебиз. Ушундай таланттуу жигитти жарыкка алып келип, кыргызга кызмат кылсын деп тарбия бергениңизге. Сиздин апаңыздын аты ким? Рахат. Рахат эже, Рахат апа, угуп атсаңыз, сизге дагы жамаатыбыздын атынан салам айтабыз. Бар болуңуздар, ден соолугуңуздар бекем болсун. Жыргалбек менен Диананын жалаң жакшы ийгиликтерине күбө болуп, аман болуңуздар. Сиздерге таазим этебиз. Келиңиздер анда, дал ушул эки апабызга арнап, анан кандай ыр болсун? Апакем. Апакем деп аталат. Апапак жолук салынып, амандык тилеп жалынып, алыстан кызым келет деп, ай, апакем жүрөт сагынып. Таптырбай ал кез жашынды, тал талдап үргөн чачымды. Бөлүштүм, апакем ай, алдыңа да бөлөйм жашымды. Ар дайым жарыкча, ар дайым жарык маанайың, агарып барат самайың. Ал пеште менин өстүргөн ай апакем, жашоом талайым. Ал пеште биздин өстүргөн ай апалар, жашообуз талайым. Ар дайым толкун, аябай толкунданып кеттим. Эч нерсе эмес, баары жакшы. Кол чабуулар болсун, азаматсыз. Сардарбек агайыбыздын керемет ыры, Сардарбек Жумалиевдин кыздын ыры же болбосо апакем деп аталган дагы бир жакшы чыгармасы биздин таланттуу Диана сулуунун аткаруусунда жаңырды. Ардактуу НТС телеканалынын көрөрмандары жана Санжыра радиосунун жалпы угармандары, НТС телеканалы жана Санжыра радиосунда кыска жарнама уктурмок бар. Андан соң эфирибизди улантабыз. Жарнамадан кийин сиз байланышка чыкканга даяр туруңуз. 57 77 98 сандарын билинбей биринчи саатыбызды жыйынтыктап, экинчи музыкалык саатка кадам таштап атабыз. Экинчи саатта да чогуу бололу. Жарнамадан кийин мен сиздерди күтөмүн. Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды. Жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек, санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. Жаңы музыкалык саат, ардактуу армандар, көрүп жана угуп атканыңыз селкинчек долбоору, НТС телеканалы жана Санжыра радиосу менен чогуу болуңуз. Алда дагы бир саат убакыт бар. Эки талант бүгүн бизде Жыргалбек Апышев жана Диана Жумадылова конокто. Чарчаган жоксуздарбы, жигиттер, кыздар, маанайлар кандай? Эми башталып атат го, буюрса сонун. Эми башталып атат баары. Диана, сиздечи? Баары сонун. Баары сонун, э? Эми биз угармандардын добушун угалы. Жаңы гана Диананын жакшы ырын уккан болчубуз. Жарнамага чейин азыр добуштарды угуп коюп, анан жигиттин ырына күбө болобуз. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз, кандайсыз? Алло, мен Бишкектен Табылды. Табылды агам, кандай жүрөсүз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат айнамайын. Ысыкта кыйналган жоксузбу? Жок, жайлоодо жүрөбүз да, жайлоодо. Жакшы, келиңиз. Оу. Мен эми добушумду чоң кызга берип коеюн. Жумадылов да чоң артист болсун. Чоң рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Диана сулууга сиздин добушуңузду каттап алдым. Келип туруңуз, ыраазычылык билдиребиз. 57 77 98 кийинки мейман бар, ушул сандарды терип биздин үйгө кош келиңиз. Саламатсызбы? Алло. Алло, жакшысыңарбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кутман күнүңүз менен. Жакшы, рахмат. Ден соолук силерге, радио туруңарды такай турам. Абдан жакшы көрүнөр. Мен жигитке деп коеюн деген добушум. Рахмат, рахмат. Атым Татына, чоң апасы болом. Оо, бар болуңуз. Чоң рахмат, бар болуңуз, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ден соолукта болуңуз, сиз дагы, сизге дагы баардык жакшылыктарды каалайлы. Добушуңузду жигиттин гүлүнө узаттым. Дагы бир угармандын пикирин угуп, анан жигиттин жакшырына күбө болобуз. Ушул эле эфирди толук түрдө кайталап Санжыра радиосунун YouTube каналынан эртең көрө аласыздар. Ал үчүн биздин баракчаларга катталып жазылганды унутпаңыз. Instagram, Facebook жана ошондой эле YouTube каналдарыбызда Санжыра радиосу деп издесеңиз болот. Ал жактан бүгүн келген таланттардын видеолорун көрө аласыздар, маалымат ала аласыздар дегендей. Андыктан бардык баракчаларыбызга каттала кетиңиздер. Угармандар, келгенче ырдай берели. Келиңиз, жигиттин гүлү, кезек сизде. Кандай ыр менен улантасыз? Келиңиздер эми. Сүйүү темасынын ырларын аткарып берелик. Сүйдөй болобу. Максат неме? Ишенбек Муктарулу агабыздын Жүрөк сыр деген жакшы чыгармасы бар. Ошону ачып берейин. Ал жүрөгүңүздөй болобу, калам калыч. Сүйүү темасынын ырларын ырдайлычы. Сиздикмин, сүйбөсөм эгер, сүймөсөм эгер, сүймөсөм эгер мен сени. Көркүңө жоктой теңдеши, көңүлдүн сүйгөн эркеси, бакытты кайдан сезмекмин, байкабай калсам, байкабай калсам, байкабай калсам мен сени. Жүрөктүн сезбей арзуусун, турмуштун баспай ашуусун, өлмөкмүн сени көрбөсөм, өмүрдүн сезбей, өмүрдүн сезбей, өмүрдүн сезбей таттуусун. Өтмөкмүн сени көрбөсөм, өмүрдүн сезбей, өмүрдүн сезбей, өмүрдүн сезбей таттуусун. Жашоома сезбей таттуусун. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. «Жүрөк сыры» деп аталган жакшы ыр, Жыргалбек Апышевдин аткаруусунда, Ишенбек Муктаров агабыздын сөзү обонуна таандык болгон ыр. Мейманыбыз бар, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Маанайыңыз сонун экен, келиңиз, төргө өтүңүз, атыңыз ким? Атым Үмүт. Биз сизди угуп атабыз, Үмүт эжеке. Бүгүнкү Санжырага келген Жумадылова Дианага добушун берип коеюн дегем. Жакшысызбы, Үмүт эжеке? Чоң рахмат. Айткен баарына ден соолук. Мен болсо Нарындан Үмүт эже согом, Диана. Рахмат, эжеке. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Барыңа албан албан чоң чоң ийгиликтерди каалайм, бар болуп. Рахмат, омин. Айтканыңыз келсин. Чоң рахмат. Бар болуңуз, байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Диана Сулууга сиздин добушуңузду каттап алдым. Үмүт эже, мындан ары дагы көп көп келип, күн сайын көрүп, таланттарды колдоп туруңуз. Саламатсызбы? Алло. Алло. Оо, келиңиз. Санжырабы? Санжыра радиосу, биз сизди угуп атабыз. Атыңыз ким? Радиодон угуп атасыңарбы? Биз сизди түз эфирде угуп атабыз. Жыргалбек ырдап аткан темабы? Ооба. Ооба, дал өзү. Ошо Жыргалбекке бакыт каалап, чыгармачылык ийгилик каалап, добуш берип коеюн дедим эле. Мен Баканбайдан көлдөн ысык салам барыңарга. Рахмат. Ишиңерге ийгилик, Жыргал аман боло кой. Үй бүлөң менен аман бол. Рахмат, рахмат, рахмат. Жакканыңыз келсин. Ошол тигил барыңарга жакшылык каалайм. Бул Тоңдон, Баканбайдан. Тоңдон, сиз бизди көрүп атасызбы же угуп атасызбы? Албайм да, анан радио чыгып калыптырмын да, рахмат. Алган кыз дагы, сен дагы эфириң түнөк болсун, алтыным. Чоң рахмат. Аман боло кой. Макул, анда барыңарга ийгилик, э? Жакшы турыңуз, рахмат. Чоң рахмат. Көл жергесинде көрүп атасызбы же угуп атасызбы десем, толук жооп бербей калдыңыз. Бизди НТС канал аркылуу көрүп атасызбы же радио аркылуу угуп атасызбы? Толук маалымат айтып коюңуздар, себеби биз билгибиз келет, ким бизди каяктан, эмне аркылуу көрүп атканын. Анан кайсыл тарапта кандай көрүү көбүрөөк жакын болсо, анда биз ошол тарапты оңдоп, жакшылап сизге жакын болгонго аракет кылалы деп атабыз техникалык жактан. Ошондуктан сөзсүз кабарлап коюңуздар, кайдан угуп атасыз, эмне аркылуу угуп атасыз же көрүп атасызбы, толук маалымат. Маалымат узатыңыздар. Себеби азыр баягы интернеттин жетишкендиги, замандын өнүккөнү, айрымдар уюлдук телефондон эле дароо эле угушат онлайн аркылуу. Анан айрымдары үйүнөн сыналгыдан көрүшөт, айрымдары кадимки эле илгерки биз көнүп калган радиону иштетишет дегендей. Ошол себептен баардык тараптан жакын бололу деп атабыз. Ал тараптардын баардыгын сизге эрте жана ыңгайлуу жеткириш үчүн сиз бизге маалымат узатып туруңуздар. Саламатсызбы? Саламат. Кош келдиңиз. Кош келдик. Мен Сокулуктан чалып атам. Жакшы. Атым Сапарбек. Сапарбек байкем, кимге добуш берериңизди укпай калдык, бирдиңиз түгөнүп калды окшойт. Жана сиз бизди көрдүңүзбү, уктуңузбу? Толук маалыматты кайрадан узатып, кайрадан байланышка чыксаңыз болот. Уланта аланда дагы бир угарманыбызды каттап коелу. Сапарбек агабыздын үнүн толук укпай калдык эле. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Саламатчылык. Бүгүнкү Санжыра радиоңор аябай сонун болуп атат. Биз эмеден көрүп атабыз, прямой эфирден. Анан Жыргалбекке, ошондой эле Дианага чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Рахмат, рахмат. Нарындан чалып атам. Диананын аяш апасы болом. Диана, саламатсызбы, аяш апа? Чыгармачылыгың осундай берсин. Жыргалбек, мен дагы таанып жүрөм. Бул бала башчылык бала. Жакшы ырдайт, өнөрү аябай жакшы. Өнөрүн баалайм. Мен Акмаралдын апасымын. Жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Диана, чыгармачылык, силерге да чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Алмазгүл, о, рахмат. Ийгилик каалайм. Дайыма ушундай өнөрлүү жаштарды сахнага чыгарып, талпынтып, мындайча айтканда такталтып, ушуну менен адам такталат. Такталтып, көп ийгиликтерге жетишип жүрө бер. Сага чоң рахмат. Рахмат. Мен бүгүнкү добушумду ушу Дианага берип коеюн. Экөөнү тең берсем болобу же болбойбу? Макул, сиз суранып атсаңыз, кантип жок дейбиз. Анда Жыргалбекке дагы, Дианага дагы. Чоң рахмат. Сиз бизди НТСтен көрүп атасызбы же Нарында? Прямой эфирде көрүп атам, ооба. Интернет аркылуу көрөт экенсиз демек, Ооба, интернеттен көрүп атам. Эң сонун, жакшы. Бар болуңуз, Акмаралдай болгон алтын кызды жарык алып келген сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Ден соолукта болуңуз, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Акмарал дагы биздин Санжыра радиосунун таланттуу кызы дегендей. Рахмат, рахмат. Бар болуңуз, ден соолукта болуңуз. Нарындык тең ошо. Ийгилик каалайбыз. Ушундай нарындыктар көп чыкса, биз аябай сүйүнөбүз. Трайбалист болдуңуз деп коеюн. Таланттуу кыздар чыга беришсин. Айтканыңыз келсин. Рахмат, рахмат. Жакшы көрөм, абдан сонун кыз. Сизди жакшы көрөм. Эң жакшы сүйгөн кызым. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Диана Сулга сиздин добушуңузду жана Жыргалбек мырзага да каттап койдук. Акмарал Эркинбек кызы таланттуу биздин кызыбыздын апасы Нарындан байланышка чыгып атыптыр бизди көрүп. Анан менин кызымдын кесиптештери деп атат окшойт да, экөөнү тең таарынып калбасын деп эки талантка тең добушун узатып атат. Ошол себептен апабызга өзгөчө рахмат айтабыз. Бар болуңуз, ыраазычылык билдиребиз. Келиңиздер анда уланталы ырдоо кезеги Диана Сулуда. Диана, келиңиз. Кандай ыр болсун? Менин жолум анда күйдүм чок болсун. Атай Алымбаев атабызга таандык. Эң сонун. Күйдүм бир гана күйдүм да, күйдүм чок ай, күйдүм бир гана десем жүрөгүмдүн ай башындан ай, күйдүм ай чүкүрдү бүтүн жок ай. Жайлуу гана деген да бийик бел ай, кошого бир кар жаса согот да, муздак жел кайырмали жакаң эй, кара көз ай, күйдүм кадырды билсең өзүң кел ай. Ошканада бүрдөнүп ай, жүрөсүң сен ак көйнөк кийип, түрлөнүп, айла жок асагаң, эй, жете албай ай. Мен жүрөм адашкан тайлак, эй, өңдөнүп, ай. Ай. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабууларсызбы! Диана сулуунун аткаруусунда «Күйдүм жок» деп аталган керемет ыр. Ардактуу замандаштар, программабызды улантабыз. 13 саат 19-мүнөттө, дагы 40 мүнөттөй убакыт бар. Бул мүнөттөрдү текке кетирбейли, таланттарга каалоо тилектерди узаталы, байланышка чыгалы деген меймандардын баардыгын күтөбүз, эшигибиз ачык. Мейман бар, саламатсызбы? Алло. Оо. Акүл, саламатсыңбы, кызым? Кандайсыз, жакшысызбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Караколдон Чынар апаң. Чынар апамдай болобу, келиңиз. Алтындарым, бүгүнкү келген жаш таланттарга иштерине ийгилик. Рахмат. Өркүндөй берсин, алтындарым десе. Келечектери кең болуп, бактылуу, таалайлуу жаштардан болсун. Өссүн, өнсүн. Ушундай кыргыздын кыздары, уулдары ушинтип жаркылдап чыга берсин, өнөрлөрү көбөйө берсин дегендей. Рахмат, рахмат. Айтканыңыз келсин. Ушу бүгүн Дианканын тушоосу кесилип атпайбы? Ушу кызымды колдоп коеюн. Кызыма берип койчу добуш, алтыным. Бар болуңуз. Ийгилик, экраның тунук болсун. Айтканыңыз келсин. Чоң рахмат, бар болуңуз байланышка келгениңиз үчүн. Биздин туруктуу угарманыбыз, көп жылдан бери ар дайым биз менен бирге Чынар апа, рахмат айтабыз, добушуңузду каттап койдук. Саламатсызбы? Эми эле чыгып бирдигим түгөнүп калды эле, Алмагүл. Келиңиз, төргө өтүңүз. Төргө өттүм. Мен добушум кызга. Рахмат. Кайда баш? Анан, Алмагүл, силерде кечкисинчи, могу сокулуктан кечкисин узуңар жоголуп кетип атат. МТСтеби же радиодобу? Радиодобу же ТВдабы? Телевизордо эле, прямой. Саат канчада? Кечээ 4төн 8, 9га чейин жок болот. Макул, мен кабарлап коем. Бар болуңуз, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Байланышка келгениңиз үчүн рахмат айтабыз. 57 77 98, дагы угарманыбыздын пикирин кабыл алалы. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Саламатсызбы? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Баары сонун, өзүңүз кандайсыз? Санжыра радиосун көрүп аттык эле ошо. Азыр тиги Дианага добуш берип коелу деп чечтик. Рахмат. Ийгилик каалайм. Атыңыз ким эле? Биздин атыбыз тиги Акбермет. Акбермет. Рахмат. Акбермет. Ошо Диана эжеме неме добушумду берип коеюн деген. Санжыра радиосу абдан сонун болуп атат. Бар болуңуз. Ийгилик каалайбыз. Сизге да ийгилик каалайбыз. Болуңуздар, Диана эжеге бир добуш берип коелу. Макулбуз. Бар болуңуз, чоң рахмат, каттап алган добушуңузду келип туруңуз, ыраазычылык билдиребиз. Улан Таландап, жигиттин гүлү, келиңиз. «Күйдүм чок» дейт, анда сиз. «Күйдүм жокко» жооп кылып, эми бир «Таңсыр» деген бир жакшы чыгарманы аткарып берейин. Жумалиев атабыздар, э. Көрүшкөнчө көздөрүңдөн чагылган нурлардан курган кайран көпүрө, экемине санап жагылган өтүмү жок болгонума өтүнөм. Кимге барып күйүтүмдү, кимге айтып өтүнөм? Башмактуу таң сырын тандап кеттиң, таң салгын өлкөнү. Тагалабайм кайрылганда айтчыны, артык бекен башка жерде көргөнүм? Арып алсаң да бир келерсиң Ала Тоонун көргөнү. Ой, сагынганда бир келерсиң, саргайганда бир келерсиң Ала Тоону көргөнү. Кала берем мекенимде сен эстеп жүрсө экен деп, алыс жерде аман сон көкүрөгүм эстеп, көргөн сайын жалын бүркүп жанар зор, жалын бүркүп жаңырып жарар зор. Жалын бүргөн үшкүрүгүм, жалын бүргөн үшкүрүгүм жаңырып жарар зор. Сагынганда бир келерсиң, саргайганда бир келерсиң Ала Тоону көргөнү, Ала Тоону көргөнү. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. «Таң сыры» деп атаган Сардарбек Жумалиев агайыбыздын керемет обону, ардактуу угармандар, Сардарбек атабыздын керемет ыры деп айтсам туура болот окшойт. Жыргалбек Апышевдин аткаруусунда «Селкинчек» долбоорунун алкагында жаңырды. 13 саат 26-минутта программабызды улантабыз. Эшикте аптаптуу ысык экенине карабай, бүгүн убакыт бөлүп келген биздин таланттуу ырчыларга колдооңуздар керек. Каалоо тилектер жана суроо сунуштар кабыл алынат. Саламатсызбы? Алло, Алмаш кызым, алтыным, кандайсың? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Жакшы жүрөсүзбү? Жакшы. Кош Кудайга келипсиз. шүгүр. Мен Кочкор-Атадан Бурул апам. Бурул апа, кандай жүрөсүз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Рахмат, алтыным, рахмат. Өзүң кандайсың? Баары сонун. Жакшы турасыңбы? Балдарың чоңоюп атабы, карасаң? Жакшы, рахмат, баары сонун. Кудайым өзүңө чың ден соолук, өмүр берсин. Рахмат. Үй бүлөң менен, бала чакаң менен аман боло кой. Чоң рахмат. Тиги, рахмат, балам. Эки жашка каалоо тилек айтып коеюн. Эми элдер окшоп азыраак сүйлөйүн деп эле эме кылам, меники да көбөйүп кетет кээде. Ушу эки балама, кызым менен балама Кудайым чын ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Рахмат. Үй бүлөлүк бакыт каалай берсин. Эл алдында жүздөрү жарык, булундай үндөрү эч убакта өчпөсүн. Рахмат. Жакшы атактуу ырчылардан болуп жүрө берсин, чоң чоң наамдарга жетишсин. Каңыз. Ниет тилек кылса, ниет тилектерине жетсин. Анан туруктуу угармандарыбыздын баардыгына, Алмаш, сага айтып алайынчы, кызым. Тиги куттуктоону берип койсоң жакшы болот эле дейм да, балам. Буюрса, беребиз жакын арада. Элге берген куруттан неге мени куруттан кылып, жок дегенде суббота базар берип койсоңор, могу мага окшогон улуу муундагылар жок дегенде бир үзүрү аркылуу куттуктап, кичине көңүлүбүзгө көтөрүш болот эле. Анан эми туруктуу каармандар мына Маматкул ага деле ооруп калат, эсенде ооруп атам дейт, Кенжетай дагы, Кенже Бекиш сулуу кызым, Орунбү, Курманжан, Маманжан агалар баардыгы туруктуу каармандар да. Ошолордун баардыгын арнап, балам, кичи кызым экөөңөр ошо туруктуу каармандарга бир ыр артап берип койсоңор, каражан. Макулбуз, макул. Карбалыңыз. Добушуңузчу, Бурул апа? Добушумду ушу балама бердим. Рахмат, апа, рахмат, чоң рахмат, бар болуңуз. Балам, эгер мүмкүнчүлүк болсо, Макул, макул, сөзсүз эске алабыз, бар балдарың болуңуз. Көбөйүп кой, Алмаш. Макул, макул. Бар болобу. Бар болуңуз, чоң рахмат. Кочкор ата дагы жалпы көрөрмандарга, угармандарга ийгилик каалайбыз. Бул апабыз туруктуу угармандардын баардыгына Эсебек байкебиз ар дайым Селкинчек долбооруна биринчи болуп байланышка чыкчу эле, ошол ден соолугуна байланыштуу ооруп атат деп атышат. Ден соолуктуу болуңуз, Эсенбек мырза, угуп атсаңыз оорубаңыз, эртерээк сакайыңыз, ар дайым биз менен бирге болуңуз. Сиз күчтүүсүз, билебиз, ошондуктан сизге ооруганга мүмкүнчүлүк жок, оорубаңыз. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатчылык. Аскарали агам, кандайсыз? Кадимкидей, ат төшү баары жайында. Ошондой эле болсун, кош келдиңиз. Силерге ийгилик каалаймын. Рахмат. Дайым ушундай күлкүлүү, жайдары күндөрдү каалаймын. Рахмат. Эч качан муңайбагыла, ойноп күлүп Айтканыңыз келсин, бар болуңуз. Жүрө бериңиздер. Ырчыларга ийгилик каалайм. Экөөгө тең бири биринен калышпайт экен. Сонундай деген жигит, аты Жыргал экен, атыга заты жарашкан. Атыңды ким койсо дагы рахмат. Ошону сен Жыргалны көр, атың Жыргал экен, дайым жыргап жүрө бер, иним. Иә да, кызым дагы жакшы ырдайт экен, быйыл окууну бүтүшүң менен. Чоң рахмат. Эми, жигит, сен капа болбо, Кыргыз почтасы аркылуу сага упай жөнөтүп берейин. Бүгүн Дианага упай берип коеюн, а? Ай, мыктысыз, туура. Капа болбойсуздар. Кыздыгы сыйлайсыз, э? Болуңуздар, ишиңерге ийгилик. Бар болуңуз, рахмат айтабыз. Аскарали агам, байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Алыскы Жалал Абад жергесинен байланышып атат биздин угарман. Кийинки мейман бар, саламатсызбы? Саламатсыңарбы, Алмазы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Карабан районунан чыгып жатам, көптөн бери чыкпайт элем. Кандай? Азыр эфириң абдан сонун болуп жатат, Алмашка. Рахмат. Үй бүлөң менен, бала бакыраң менен тынч болуп, салыкта иштеп атасың, айланайын. Өмүрүң узун болсун. Эмгек жамаатыңар дагы ийгилик, ден соолук каалаймын. Рахмат. Уулум дагы, кызым дагы сонун ырдап жатат, Алмаш. Ооба, Курманжан апам, э? Жакшы ырдап жатат, бирден бирин кыя албаймын эми. Уулум капа болбосо керек. Ооба. Кызым. Болбойсуз. Мен кызыма берейин добушумду. Бар. Бактылуу апамын, Карабан районунан. Эң сонун. Аман болгула, балдарым. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Карабан районундагы жалпы көрөрмандарга биз дагы ийгилик каалайбыз. Туруктуу угармандардын баардыгына салам айтабыз. Ар дайым биз менен болгонуңуздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Сиздер бар, биз бар, сиздерди угуп атат, сиздер бизди күтүп атат деп биз кызмат кылып жатабыз. Ошондуктан ар дайым биздин угармандарыбыз бар болсун дейли. Келиңиз анда, кезек Диана Сулууда. Кандай болсун? Уруксат этсеңиздер, Жыргалбек байкемдин уруксаты менен «Мендеги ыйык махабат» аттуу чыгарманы аткарып берейин. Коштоосу менен, э, аккордеон коштоосунда эң жакшы. Добушу меники да коеюн. Макулбуз. Сүйүм турат жердин кени тургандай, мойнумдагы каяр тумардай, көкүрөккө сыймык толуп караймын, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай, эй, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай. Сүйүм турат көлдүн жээги суулардай, айбаттанат көлдө сүзгөн куулардай, сенин гана аман жүргөн караның, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү, эй, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү. Бул дүйнөдө ачкан менин үнүмдү, жарык кылып көдүндөгү түнүмдү, сенин гана аман жүргөн караның, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү, эй, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү, сенин гана аман жүргөн караның, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү, эй, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү, эй, мен сен. Нефсимди. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизде. Сага Беримбай атабыздын керемет ыры «Мендеги ыйык махабат» деп аталды бул чыгарма. Диана Сулуунун аткаруусунда, Жыргалбектин коштоосунда. Келиңиздер, эми уланталы программабызды. Эки таланттын жакшынакай жакшы ырларына күбө болуудабыз. Диана, өзүңүз жөнүндө тааныштырыңыз деп жана убакыт берип аттым эле, анан унутуп кеттирбиз. Кайсыл жердин кызы болосуз? Мен Көлдүн кызы болом. Көл, Ысык Көл областунун Жети Өгүз айылынын Кызыл Суу, Жети Өгүз районунун Кызыл Суу айылынын кызы болом. Ошол жерде төрөлүп өсүп, чоңойгонсуз, э? Ооба. Анан музыкалык окуучага кантип келип калдыңыз? Бул аябай чоң история. Мен башында, кичинекей чагымда бир 2 жылдай музыкалдык школго бардым. Бирок биринчисинде, биринчи жылы үчүнчү классымда, андан кийин сегизинчи классымда барып калып, анан кайра Бишкекке келип калдык да. Анан ортосунда жылдар болуп барган жокмун. Анан Күрөңкеевке келип, ошол тапшырып өтүп калдым. Ошол Шербет Абдулдаевна устатымда окудум. Аябай мыкты мугалим, аябай жакшы көрөм, аябай мага кошкон салымы абдан чоң. Аябай сыйлайм эжекемдин чыгармачылыгын, талантын, эмгегин. Азаматсыз, эң сонун, жакшы. Мына ушундай, ардактуу угарманым. Келиңиз, эми угармандардын пикирин угалы. 57 77 98 байланышыбыздагы Диана жана Жыргалбекке өзүңүздүн пикириңизди узата кетсеңиздер болот. Эмден бери чала албай аттым эле деп абдан көп угармандар байланышып атты эле. Азыр келиңиздер, линиябыз бош, пикир айтып, каалоо тилектерди алдыда узатсаңыздар болот. Аз убакыт калды. Келиңиз, жигиттин гүлү, угармандар келгенче улантып берели. «Мен сен үчүн даңктап ырдайм, сүйүмдүү» дейт. Угарманыбыз бар, кабыл алып коеюн. Саламатсызбы? Вай, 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 вай! 87 36 абоненти акыркы сандары. Эмнегедир алыстап кеттиңиз. Бирдеңизди толуктап, кайра байланышыңыз, биз сизди күтөбүз. Мейман бар. 25 25 абоненти. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кандайсыздар, барбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Жакшы, рахмат, жакшы. Жакшылыктар болсун. Рахмат айтканыңызга. Жакшы, жакшы таймашып атышат, абдан жакшы издеп атышат. Мен ошол жигитке берип коеюн добушуму. Рахмат, рахмат. Атыңыз ким эле? Кара Суу районунан, атым Шермамат. Шермамат агабыз, Кара Суу. Рахмат, рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат. Байланышка келгениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Кара Суу жергесиндеги жалпы көрөрман, угармандардын баардыгына биз дагы салам айтабыз. Добушуңузду Жыргалбек Акышевге каттап алдым. Мындан ары дагы көрүп туруңуздар. Келиңиз, жигиттин гүлү, уланталы. Келиңиздер эми. Мен сен үчүн даңктап ырдайм, сүйүмдү деп жакшы ырдап кетти. Мендеги махабат деп мага жооп кылып, Жолдошбек Мамыржанов атабыздын «Жазың келчи» деген жакшы чыгармасы бар. Ошону аткарып коеюн, э. Эй, бале! Кайдан жүрүп сага кабылдым, кабелиңде барып жалыным, жан иргитип жумшак күлгөнүм, жарыгы аткан таңымды, жан иргитип жумшак күлгөнүм, жарыгы аткан таңымды. Булбулсуңбу куштар багында, анда келип кончу шагыма, кучагымдан берейин, күттүм эле гүлүң сагына, кучагымдан орун берейин, күттүм эле гүлүң сагына. Жаз гүлү болсоң, жыпарыңды чач, жадырасын жаным тынчалык. Жаз гүлү болсоң, жыпарыңды чач, жадырасын жаным тынчалык. Жадырасын жаным тынчалык. Баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Жазым келчи, жаңы эле жазын өтүп жайга келсек, жигиттин гүлү жазды сагынып атат. Жазым келсе болот эле, жадырасын жаным жыргасын деп атат. Негизи кайсыл мезгилди жакшы көрөсүздөр? Мага ушу жаз мезгили абдан жагат. Жаз мезгили, күз мезгили. Негедир жазда көп нерсе мындай жаңылануу көп болот го, кандай дейсиз? Сизге айырмасы жок дейсиз эле, жазында деле жайында деле жыргап эле жүрөсүз го. Күлүп эле. Угарман бар, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Мен Маяккада Гүлмира. Гүлмира эжеке, эмне болобу, келиңиз. Мен бүгүнкү келген эки ырчыга ден соолук каалайм. Ийгиликтүү болсун, өмүрлөрү узун болсун. Рахмат. Мен эми добушумду балага берем. Ана Алмагүл. Оо. Рахмат. Эми МТС каналы эмне көрсөтпөй калды? Бүгүн көрсөтпөй атабы азыр, э? Вообще көрсөтпөй калды, ошо канча болуп калды, жарым сааттан бери көрсөтпөйт. Маявкада, э? Маявкада. Макул, айтып коебуз. Бар болуңуз. Техникалык жетекчилерге сиздин пикириңизди кабарлап коелу. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Добушуңузду каттап койдум Жыргалбек мырзага. 57 77 98, сиз дагы байланышка чыксаңыздар болот. Анан мен ушул эле суроону Дианадан сурагым келет. Сизге кайсыл мезгил жагат, Диана сулуу? Мага бүт эле мезгилдер жагат. Анткени бүт мезгилдин өзүнүн бир көркү бар, өзүнүн сулуулугу бар. Ошондуктан бүт мезгил жагат мага. Эң сонун. Рахмат, бар болуңуз. Эң сонун программабызды улантабыз. Ардактуу замандаштар, НТС телеканалы жана Санжыра радиосунда кыска жарнама күтүлүп бар экен, андан соң эфирибизди улантабыз. Санжыра радиосунда жарнама. Биотиктер, пайдалуу бактерия. Санжырада селкинчек, санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды. Жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек, санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. 13 саат 46 мүнөттө, ардактуу армандар, көрүп жана угуп атканыңыз Санжыра радиосунун селкинчек долбоору. Программабыздын жеткиларына 15 мүнөт калды, андыктан бул мүнөттөрдү текке кетирбейлик. Келиңиздер, программабызды улантабыз. Диана жана Жыргалбек ырдайлы, аз убакыт калды. Суранычтар боюнча ырлардын баардыгын аткарып, угармандардын көңүлүн көтөрүүдөбүз. Азыр ырдоо кезеги Диана сулууга келген. Диана, келиңиз, кандай ыр менен дайындап атасыз? Мен кайра эле аккордеон коштосунда байкем айтып берсе, кыздын сыры ырды аткарып берейин. Эй, бали. Кыз деле самап жигитти, кыз деле салып эликти, кыз сыры кубуяда, кыз сырын бары билипти, кыз сыры кубуяда, кыз сырын бары билипти. Сыйгызып жүргөн ичиме, сырымды айтсам кичине, өмүрлөш болсом деп жүрөм, ай өзүмө жаккан жигитке. Өмүрлөш болсом деп жүрөм, ай өзүмө жаккан жигитке. Канчалык неге шаштыңар? Айткыла бирок, жигиттер, ай, анчалык неге шаштыңар? Айткыла бирок, жигиттер, ай, анчалык неге шаштыңар? Эй, баракелди, азаматсыз! Кол чабуулар сизге. Сонун, керемет, мыкты аткаруу. «Кыздын сыры» деп аталган сонун чыгарма биздин Диана Сунун аткаруусунда жаңырды. 10 саат 49-минутта «Келиңиз, жигиттин гүлү» жыйынтыктоого кезек келип калды. Сиздин аткарууңузда дагы бир жакшы чыгарма болсун. Келиңиздер, эми анда жакшы ырдын аркасында «Сезим» деген бир Майрамбек Осмонов абысындар бар, ошону аткарып берейин э. Бүгүн мен сени эстедим, сени эстедим. Жолуксам, айтып берем себептерин. Жаштыгым кеткичекти, өмүрүм өткүчөктү. Бул сезим аба суудай керек деди. Бул сезим аба суудай керек деди. Өрттөдүң жүрөгүмдүн баары жогу. Жолулар кантип аны дарылоону? Айыппайм башкалардан, жок калды башкаңардан. Билемин, сенден бөлөк дары жок. Билемин, сенден бөлөк дары жок. Билбеймин кайдан сени табарымды. Билбей койсоң болот кааларымды. Көз албай тиктесең де, ыр жазып бүтпөсөң де, сагындым жароо керим жамалыңды. Сагындым, сагындым, сагындым жароо керим жамалыңды. Сагындым, сагындым жароо керим жамалыңды. Сагындым жароо керим жамалыңды. Эй, баракелди, азаматсыз! Кол чабуулар сизге. «Сезим» деп аталган жакшы чыгарма, Майрамбек Осмонов агабыздын керемет ыры, Жыргалбек Апышевдин аткаруусунда бүгүнкү «Селкинчек» долбоорубузду жыйынтыктап берди деп айтсам, жаңылышпаймын. Ардактуу замандаштар, бизге бөлүнгөн убакыт саат дагы билинбей өзүнүн соңку мүнөттөрүнө келди. Албетте, 2 саат бою жакшы чыгармаларды аткарып, сиздин маанайыңызды көтөргөн болсок, анда «Санжыра» радиосу өзүнүн максатына жеткен болот. Кубанып, сүйүнүп, оо, бүгүн бир сонун таланттар келген турбайбы, кыздын үнү керемет экен, жигит андан керемет, экөө тең биздин копулубузга толуп турат, тандай албай атам деп эртеден бери жакшы сөзүн арнап, бирдигин аянбай байланышка чыккан жалпы көрөрман, угармандардын баардыгына рахматыбызды айтып, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биз менен болгонуңуздарга рахмат айтабыз. Жана угарманыбыз айтты эле, туруктуу угармандардын баардыгына салам айтып, анан жигит ырдап койсун деп, биз аны унутуп кетиптирбиз. Бирок азыр айтып койсок деле кеч эмес. Эртеден бери ырдаган ырлардын баардыгы биздин туруктуу угармандар үчүн. Бар болуңуздар, аман болуңуздар дейли. Анан бүгүн биздин студиябызга келген Диана жана Жыргалбек. Мындан ары да көп көп келип туруңуздар. Диананын бүгүн шоусун кесип алдык. Мындан ары жолуңуз шыдыр болсун. Санжыра радиосуна көп ирет келип атып, күйөрман топтоп, жылдыз болгон ырчылар абдан көп. Ошондуктан Санжыра радиосуна көп көп келип туруңуз, Диана. Мындан ары дагы чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Өсүп өнүңүз, көп көп ийгиликтерди жарата бериңиз. Анан Жыргалбек мырза дагы биздин Санжыра радиосунда өзү айткандай кичинекей жигит эле, угармандар айтып атпайбы, кичинекей эле жигит болчу, чоңоюп кетиптир, чоң бала болуп калыптыр деп таң калып айтып атышпайбы. Анан ошол кичинекей кезинен бери эле биздин Санжыранын төрүндө көп жылдан бери биз менен кызматташып жүрөт. Ыр дүйнөсүнө келгенден бери деп айтсам туура болот окшойт. Мындан ары дагы бирге бололу чыгармачылык жолдо. Ар дайым Санжыра радиосу сиздердей болгон таланттуу инсандарды колдоп, коштоп, элге көпүрө болуп бергенге ар дайым даяр. Келиңиздер, эркин микрофон сиздерге узатып, анан жыйынтык кандай болгонун жар салам. Келиңиздер. Диана сулуу. Чеке, байке, кыргыз элим, сиздерге чоң рахмат колдооңуздарга, чакырууңузга дагы. Аябай мен үчүн бул чоң кадам, аябай маанилүү мен үчүн. Мен эми эле такшалып чыгып келе жаткан учурум. Ушундай тажрыйба бергениңиздерге чоң рахмат. Коштоп бергениңизге дагы чоң рахмат. Ыраазымын. Диана, сиз отурган жерде кыргыздын эл артисттери, эмгек сиңирген артисттери, мен деген таланттары келип ушул жерден өндөрүн көрсөтөт. Анан сизге жугуштуу болсун, сиз дагы ушундай сыйлык сыймыктарга жетиңиз. Баарыңыздардын добуштарыңыз үчүн, колдоолоруңуз үчүн, жакшы сөздөрүңүз үчүн чоң рахмат. Келиңиз, Жыргалбек, жыргап атасың аны. Ооба, жыргап атам. Келиңиздер. Жанатан берки жакшы каалоо тилектер айтылды. Ошонун баарын чоң рахмат. Ырчы болбосоңуз депутат эле болчу да жүрүңүзбү? Аябай отуруп алып сүйлөп аткан. Олуттуу. Олуттуу сүйлөп. Чоң ыраазычылык. Тарап коюп бир жак тарапка. Чоң ыраазычылык. Чынында Алмагүл эжекебиз айткандай, бул жер куттуу студия. Канчалаган аталарыбыз, канчалаган агаларыбыз ушул жерден өнөрүн тартуулап, эл менен элге шаң тартуулаган куттуу студиянын бири. Ушул жерге чакырып, ушул жерде эл менен көпүрө кылып аткан Алмагүл эжебизге, жалпы Санжыра радиосунун жамаатына терең ыраазычылык. Жакшы тилектерин айткан угармандарга, апаларыбызга, аталарыбызга, деги эле баарыбыз бизди көрүп жаткан кыргыз элине терең ыраазычылык. Мекенибизде тынччылык болсун, токчулук болсун, өнүгүү өсүү болсун, бар болушсун. Ар дайым ушундай куттуу студияда жүз көрүшүп жүрө берелик. Сиздерге чоң ыраазычылык. Азаматсыз. Угармандардын колдоосу менен Жумадылова Диана бүгүн угармандардын колдоосу менен өзүнүн чөнтөгүнө 12 упай топтоду. Кол чабуулар болсун. Ой, ора келди. Ал эми Жыргалбек Абышев жыргап бүгүн угармандардын жакшы сөздөрүн угуп, апаларын кубантып, апалары Жыргалбекти кубантып айтоор бүгүн өзүнчө жыргал күн болду. Анан өзүнүн чөнтөгүнө 14 упай топтоп жеңүүчү аталды. Кол чабуулар болсун. 2 упай менен алдыга чыктыңыз. Кеп жеңип жеңилүүдө эмес, мен муну ар дайым айтам. Эң башкысы угармандарга жакшы маанай тартуулоо. Андыктан мындан ары дагы жакшы маанай тартуулап, элдердин көңүлүн көтөрүп, ырдап, ыр болсо нам болот деп коет го, нам болсо ыр болот дейт тескерисинче. Анан анысы кандай, жашооңуздарда ар дайым ыр болсун дейли. Рахмат айтам, сиздер жакшы көрөбүз, урматтайбыз, сыйлайбыз, ийгиликтер көп болсун, биздин үйгө көп көп келиңиздер. Көргөнүңүз НТС болсо, укканыңыз Санжыра радиосу болсун. Атым Алмагүл, сиздер менен бул күнүн эсебинен коштошомун. Эртең кайрадан эфир толкунда чогуу болобуз. Биз менен болуңуз. Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды. Жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек, санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору.